чегара кызматы. Мына туристтик өйтөбүз деди, отур. Туризм, туристтер канча көп келсе, ошончо каражат кылат, салык түшөт. Шарт түш керек да. Айтайын кече бир мисалды. Мына мен канча айтып атам эй, чегараны пограничный шарт түшү берип атабыз. Али көбөйтүп атабыз. Состав кызматкерлерге көбөйтүп атабыз. Кече да берди, эзгөөнү кыскартып дагы бердим буларга мен. Эзгөөнү кыскарттым. Көз сакыраанан кыскартып өзүмөн. 83-тү бердим дагы. Жүз канча болду? Эй, шарт түшүп бердик чегарага. Жаңы салынды. Бүт өткөрмө пункттар. Чоңкапка чалда бар, ак жол шарты бар. Токмок, кем булунда шарты бар. Кылгандарыңар кечекинде кылып атасыңар. Кече бир чет элдин жараны кирет бизге. 5 жашар кызы менен 9 жашар кызы менен. Ал учуш керек экен Москвага. Москвага ак жолун өтөт. Москвага учуш керек биздин аэропорттон. Келет, барат, учурбай коет. Эмне учурбайт? Сенин кызыңа неме басылып аптыр? Печат басылып аптыр, учпайсың. И аны бул эми схема да бул дагы. Эй, аны ГКМ өткөрүп берет. ГКМ алып жүрөт да анысы немеге барат? Чек арага. Барып немени алып чыгат? Жана кыл. Өттү, өтпөдүбү деп. Ошентип 3 күн өтөт. Алып барып, гостиницага киргизип коет. Ал кишинин 2 кызы менен, 5 кызы, 5 жашар, 9 жашар кызы менен. Чек ара кызматы. Алып барып коет. Ошол боюнча кимде укук коргоочулар айтканда мен айттым, бул эмне деген эме деп, беспредел. Бирлеш бул. Десе куда ошондой болуп чыкты. Куда ошондой, ошол аэропорттон, ошол ак жолго телефон чалып сурап коюш кыйынбы? Сурап коюш кыйынбы? Аэропорттон эмеге? Бул атайлап түзгөн схемалары. Атайлап ал билген боча турган. Атайлап баспай койгон. Баспай койгон. А биз туристтерди көбөйтөбүз деп атабыз. Отуруп алып 2 килосонун эсебинен мына Кыргызстанды жалпы имиджи кетип атат. Жолдош Ашиев. Кыргызстанды кетип атат. А бул биринчи эмес да, отур. Бул биринчи эмес да бул. Бул биринчи эмес да. Бүт постолор болуп атпайбы? Ошон үчүн электрондук форматка түндүккө тездетиш керек. Ошондо көрөт компьютерден болуптур. Өттү, өтпөдүбү? Ошондо тездетип мына туристтер келе баштайт, өтө баштайт бардык тең.